2 жылдын ичинде биз бөтөн элде, бөтөн жерде жүргөн мигранттарды кайтарабыз деген. Кайтара албасам, Кыргызстанды туңгуюктан чыгара албасам, мен башымды балтага коём деген эр азамат ошол жерде отурат. Ошол эми 26-сында чыгып, элдерге ошол жерде өзүнүн убадаларын, берген убадаларын ошол жерде отчётун берсин. Биз бийликтин алдына эмес, мына улуу Кыргызстандын алдына, биримдиктин алдына, ынтымактын алдына жана биздин алдыбызга мына баарыбыз тең, баарыбыз бир мушкундай болуп биригишибиз керек. Ошондо бийлик биз менен эсептешет. Мына азыр сөз сүйлөгөнүн баары кама коркутуп атат. Элибиз, жерибиз бизге керек. Анткени бектер кетет. Алар 19 тоннадан алтынды урдап алып, чет мамлекетке катып коюп, балдары менен тайрамдап учуп кетет. Жанагындай миллиарддарды урдаган Шадиевдерди жана ошондой эле коррупционерлерди кармап кала албагандай, Акаев менен Бакиевди кайтара албагандай. Бул видео 2022 жылдын күз айларында чыккан. Андан көп өтпөй эле айрымдарына кылмыш иши козголуп, абакка отуруп калгандарына күбө болдук. Видео кайрылуу жасагандардан 3 жаранга бирдей 278 берене боюнча кылмыш иши козголгонун уктук. Бийлик тарабынан тандалма иш аракет жүргүзүлүп жаткан сейт. Дээрлик 1 жылдан бери абакта кармалып турган Илгиз Шаменов мындай теңсиздик боюнча төбөлөргө кайрылуу жасаган. Дал ушул видео кайрылуунун негизинде мага жана Оразайым Нарматовага, Эмил Жайчиевке 278 берене менен кылмыш иштери козголуп, издөө жарыяланып, 27 октябрь күнү Оразайым Нарматова экөөбүз өз ыктыярыбыз менен Москвадан учуп келип, ошол күнү камакка алындык. Ушул видео кайрылуу экспертизага берилип, ДЖР эксперт чакырыктар бар экен деген бешөөбүзгө бирдей бир корутунду чыгарып берди. Демек, видео кайрылууда чакырыктар бар болгон болсо, анда эмне себептен Эмил Жайчиев камакта эмес? ЭН Эркин УКМК башчысы менен жолугуп интервью берип жүрөт. Бир самолет менен учуп келип, мени менен чогуу кармалган Оразайым Нарматованын иши эмне себептен бөлүнүп кетти? Эмне себептен мен 11 айдан бери мыйзамсыз абакта отурам? Эгер Эмил Жайчиевдин Оразайым Нарматованын иши кыскарган болсо, менин дагы ишим кыскарыш керек эле го. Кылмыш иши бирдей болгон соң. Бийлик тараптан жүйөлүү жооп бергенин көрө алган жокпуз. Биз Илгиз Шаменов менен чогуу келип, бирге кармалган Оразайым Нарматовага байланышканыбызда ал эч кандай комментарий бере албасын билдирди. Шаменов өз кайрылуусунда белгилеп өткөн Эмил Жайчиевке кайрылганыбызда Россияда экенин, өзүнө карата кылмыш иши козголду деген расмий бракты колго албаганын айтты. Анан да Кемпирабад боюнча ою өзгөргөнүн билдирди. Иш козголуу боюнча, билбейм, мен Кыргызстанга барып келдим, жакшы эле. Жакшы эле барып, жолуга тургандар менен жолугушуп, жумуштарын бүтүрүп барып эле келдим, билбейм, кандай эмне болуп атат. Ошо өткөн жылы сизге да 278 берене боюнча кылмыш иши козголду беле? Мага официалдуу түрдө анын колума эч ким берген эмес. Официалдуу колума кагаз болсо, ошондо козголду деп айта алам. Кемпирабад боюнча мен өзүмдүн оюмду билдирип чыктым Facebook'тан. Документтер менен тааныштым, мага көрсөттү Канчу Кыдыршаевич. Мен жолугуштум, айттым. Баягы 2-ге, 3-кө, 4-кө бөлүнүп атпайбы адамдардын бардыгычы? Биз Аллахка, Кудайга, жаратканга фанат эмес, биз пендеге фанат болуп калып, ошо үчүн пендеге фанат болгон үчүн бүгүнкү болуп аткан кырдаал ошондон. Мен жеке өзүм Жайчиев Эмил өзүм оюмду былтыр мурда жылы ушул башталганда өзүм оюм билдирип аттым. А караса көзүңүзгө мындай жаратканы ушундай парда жаап койгон экен. Бүгүнкү күндө ошол пардалар алынып, документти көрүп, Кемпирабадтын бүгүнкү келишим бул бүгүн эле чечилген келишим эмес экен. О, илгерден союз малында эле чечилген нерсени бүгүнкү күндө иш үстүндө аткарылды. Отургандар боюнча урматтуу Садыр Нургожоевичтен, Камчы Кыдыршаевичтен Аллах ыраазычылыгы үчүн, жараткан ыраазычылыгы үчүн ушулар туура эмес жолго бардыбы, барбадыбы, арам жолу барбы, бар беле, жок беле, кандай болгон учурда деле пендечиликтен каталар кетет, ошол үчүн пендебиз, ошол үчүн кечирип чыгарып коюңуздарды суранамын деп мен кайрылуу жасаганмын. Кыскача ушул. Августтун аягында Бишкек шаардык прокуратурасы Бишкектин Октябрь райондук сотуна клуб басылмасын жоюу боюнча арыз жазды. Андан көп өтпөй эле клуб медиасы, Маданият министрлиги саясатчы Равшан Жээнбеков убактылуу кармоочу жайда кыйноого кабылганы тууралуу жаңылыкты сайтынан алып салууну талап кылганын билдирди.
Негизи 1 сентябрда Кемпироват иши боюнча абакта жаткан, бийликке сын көз менен караган саясатчы Равшан Жээнбековдун кыйноого кабылып жатканы тууралуу билдирүүсү Facebook'тагы баракчасына чыккан. Анда Жээнбеков эл аралык уюмдарга кыйноолорго каршы улуттук борборго, акыйкатчы институтуна, укук коргоочуларга кайрылып 5 күндөн бери тинтүү болуп, сыз, муздак, эч кандай шарты жок камерага которулганын билдирген болчу. Оппозициячыл саясатчы Равшан Жээнбековдун бул билдирүүсүн бир топ эркин маалымат каражаттары жарыялашкан. Бирок негедир министрлик клубтун гана чыгарган маалыматын алып салуу талабын койгону бизди күмөндүү ойлорго түрттү. Дегенибиз Бишкек шаардык прокуратурасынын клубту жабуу боюнча кайрылуусуна чейин президент Жапаров мамлекеттик маалымат агенттигине интервью берген. Жооп берүүдө президент дал ошол клуб медиасы баш болгон жумакалардан баштаган. Жоомдо эмнеден баштайм билесизби? Ошол клуб баш болгон башка сайттарга өздөрүн эркин журналист менен деп алышкан эшмат ташматтарга кайрылуу менен баштаймын. Силердин илгертен бери кыргызга кылган зыяныңардан башка пайдаңар жок. Мындан ары деле болбойт. Кыргызстаныбызга пайдаңар тийбесе дагы зыяныңарды тийгизбей тургулачы. Сураныч, жалаң негатив жазып жамандык издеп өлкөгө келип жаткан миллиарддаган инвестицияларды, инвесторлорду үркүтүп жатасыңар. Ташиев, Жапаровтор өлкөдөн тышка ташбай, тыштан өлкөгө ташып келип жаткандарына сүйүнбөйсүңөрбү? А неп адам ажообуз клубтон башка дагы бир эки эркин жумаканы узанганда аларды жабуу иштери да бачым жүргүзүлө баштамак болуш керек деп калдык. Эгер эле андай эмес десе, Равшан Жээнбековдун абакта жазган катын жарыялаган бардык массалык маалымат каражаттарына макаланы өчүрүп коюшун талап кылышы керек эле да. Же биз жаңылып жатабызбы? Бийликке сын айткан эркин жумакаларга, журналисттерге басым кысым уланып келет. Алсак, Кактус Медиа 1 000 000 сомго доого кабылды. Мыйзамсыздыктын бетин ачууга үлкөн салымын кошуп келе жаткан Политклиника медиасын ЛТР мамлекеттик телеканалы сотко берди. Буга чейин иликтөөчү журналист Болот Темиров өз ата журтунан айдалган. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазганы үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'ta ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Ооба, президентибиз туура айтат. Мурдагы бийлик Facebook'ta оюн ачык айткандардын үйүнө чейин барчу, кечирим суратчу. Азыркы бийлик тушунда социалдык желеде желпине турган болсоңуз, кечирим сурабайсыз, дароо эле абак айдаласыз. Буга далил акын жазуучу Олжобай Шакир оюн Facebook'ta ачык айтып, азыр 2 айга камалды. Ошондой эле абакка Facebook'тун активдүү колдонуучусу Зарина Төрөкулова киргизилди. Активист, бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөсү Мирлан Ураимов 1 жылга эркинен ажыратылды. Дегиле демократияны туу туткан азыркы бийлик ээлери көөнөрбөс кыргыздын көксөгөн үмүт тилегин качан ишке ашырат? Адилеттик качан орнойт? Жасалма, тандалма саясат качан токтойт? Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты элден жашырып жаппай, болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR кодко багыттап, шилтемени басып жазылсаңыз болот. Лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.